Катын өлсө, эр кабырга койсо болобу? Өзү катын, аял киши өлгөндөн кийин нике автоматически бузулат, нике болбойт деген сөз. Ошондуктан жууганга дагы, күйөөсү жууганга болбойт, ошондой эле кабырга койгондо кармаганга болбойт уже. А буну ошол аялдын атасы, байкеси, тайкеси, иниси, макулбу, балдары, неберелери, ошолор коюш керек кабырга. Балдары кармап коюш керек, күйөөсү эмес. Өлгөнгө чейин күйөөсү болчу, нике үзүлгөндөн кийин ушу баягы күйөөлүк, ушу нике бузулат автоматически. А эгерде таптакыр ошол махрамдары жок болуп калса, анда шарият уруксат берет койгонго, уруксат берет ошондо зарылчылыктын.